Ассалому алейкум, урматтуу Иса Асылов YouTube каналыбыздын катталуучулары, туугандар, амансыздарбы? Ден соолуктар жакшыбы? Кар баштады, той башталды дейт, туугандар. Той, той. Кандайсыздар? Ассалому алейкум. Эмне болду, той баштап салыпсыңар, эй? Тынччылыкпы? Кыргыздар көбөйүп калыптыр, той кылып алсак болбой калды да. Элдер туура эмес ойлоп атат. Кандай той? Түшүндүрөлүк. Түшүндүрүп кетели, э. Китеп той. Китеп той. Китеп той маданий, интеллектуалдык маданий иш чарабыз болуп атат, кудай кааласа. «Бир адамдан бир китеп» деген долбоорубуз бар. Кыргызстанда 2019-жылдан бери иш алып барып келет. Ошо биз Москвадагы кыргыздардын башын бириктирип, тоюбузду баштап алдык. Өтө сонун. Негизи тойдун максаты азыркы учурда Кыргызстанда же Москвада өтө ысырапкор болуп кетпедиби? Ооба. Мисалга, миллион чапчыган тойканалар, анан тойдо баягы эле аты эле болгон көйнөк, калпак, башкалар, кортеждер, ошолорду чыгымын кыскартуу деген мааниде ошол. Анан плюс могу Гапыр агайыбыз өзү кыз себебине 40 китеп деп ушундай жакшы нерсени баштап жүрөт да. Септе дагы китепти белекке берүү депчи. Ушул максатта анан тойканаларда кечки эле той, музыка, бий эмес, ошол жерлерде агайлардан, устаздардан баян, сабак, семинар өткөрүү деген максатта ушундай китеп той маданий интеллектуалдык иш чара болуп келет да Кыргызстандачы. Кыргызстандын ар бир областында болду. Москвада быйыл, буюрса, 18-март күнү экинчи ирет болгон атат. Ал жака ошол эмгек сиңирген мугалим Гапыр агайыбыз, жаш окурмандардын сүймөнчүлүгүнө татыган Нуржигит Кадырбеков агайыбыз жана ошондой эле акындардан кытайлык кыргыз абабыз бар, Ахматбек Султан уулу деген, ошол келип атат. Анан жаш Токтогул деп коебузбу, айтор, жаңы коңузчулар Аскат Жетиген уулу байкебиз буюрса келген атат. Баарыңыздарды ушул китеп той маданий интеллектуалдык иш чарасына чакырып өтөбүз. Москвадагы эже карындаш, байкелер, абалар, баарыңыздарды айтор. Биздин Иса Асылов YouTube каналыбыздан жазгандарга какой-то бир арзандатуу, скидкалар болобу, кандай болот? Сөзсүз түрдө. Билет баалары кандай? Билет баалары негизи үч баада билеттер сатылат: эконом, стандарт, VIP деген. 1000, 1500, 2000 рубльда сатылат. Анан Иса Асылов YouTube каналындагы көрөрмандар үчүн атайын ИСА312 деген промокод ойлойлу анда. Ого, 312, Иса эстеп калабыз. Ким ИСА312 деп туруп, биякта номерлерибизди калтырып коебуз, ошого байланышкан болсоңуздар, сиздерге 10% арзандатуу бар, албетте. Аякта аш тамактар болобу бизге? Эң эң главный кызыгы ушундай, тойдо аш болот. Биз тойдо жилик тартпай, ар биринде китеп тартабыз. Келген ар бир 1500 киши эт жеп кетпестен, пакет камап кетпестен, китеп камап кетет да. Өтө жакшы. Өзгөчөлүгү ушунда болуп атат, айтор. Бир келип көрсөңүздөр, баягы аураны бир көргөндөн кийин анан ала албай каласыздар да. Просто барыңыздар, чакырабыз, келиңиздер тойго, келип кетиңиздер. Күтөбүз ана, туугандар. WhatsAppтан жазсаңыздар болот, ушул байкелер жооп беришет. Жетишип калыңыздар, туугандар, билет саналуу гана калыптыр. Аманда туруңуздар, келерки чыгарыштардан көрүшкөнчө, рахмат.